Мен Бакытбек кызы Гүлзада, Ош областына караштуу Чоң Алай районунун Садыбакас Осмонов орто мектебинин орус тили жана адабияты мугалимимин. Акылдуу мектеп долбоору менен буга чейин 2 жылдан бери иштешип келе жатабыз. Долбоордон биз принтер заказ кылып алдырдык, ламинаттоочу машина заказ кылып алдырдык. Ошол эле учурда ошо принтерге кайра ошо краскаларын, боекторун дагы заказ кылып алдырып атабыз. Продукцияларынын сапатында эч кандай сөз жок, өтө мыкты деңгээлде. Кыргызстанда ушундай долбоордун бар экенине өтө сыймыктанам. Биз ошол принтерди жалпы жамаатыбыз чогулуп алганбыз. Жамаат азыр иштетип атат мыкты деңгээлде, заманбап, баардык шарты түзүлгөн, Wi-Fi менен иштейт. Каалаган учурда, аябай шашылыш учурда биз каалагандай баягы телефондон чыгаргандыгы өтө мыкты. Баягы биздин түшкө кирбегендей эле, жомоктогудай. Алгач ишенбегенбиз, кийин алдырып иштеткенде, азыркыга чейин баарысы өтө кубануу менен кабыл алып келе жатат.